Үчүн. Сегодня мы поговорим, что нужно сделать, чтобы дух человека воскрес. Ошол адамдын руху кайра тирилүү үчүн эмне кылышыбыз керек? Первое место Писания. Эң биринчи аят. Среди фарисеев был один человек, которого звали Никодим. Фарисейлер арасында Никодим аттуу иудей эл башчыларынын бири бар эле. Он был одним из иудейских вождей. Иудей эл башчыларынын бири. Однажды ночью он пришел к Иисусу и сказал: «Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, потому что никто не может творить таких знамений, какие ты творишь, если Бог не с ним». Ал бир түнү Исага келди да, мындай деп сурады: «Устат, Кудайдан келген мугалим экениңизди билебиз, себеби сиздин керемет жышаандарыңызды Кудайдын колдоосусуз эч ким кыла албайт, жасай албайт». В ответ Иисус сказал: Иса ага мындай деп жооп берди: «Говорю тебе истину, никто не сможет увидеть Божьего Царства, если не будет заново рожден». «Сага бир чындыкты айтып коеюн: кимде ким кайрадан туулбаса, Кудай падышачылыгын көрө албайт». «Как этот человек может быть рожден еще раз, когда он уже стар?» — удивился Никодим. «Карыган адам кайра кантип туулат?» — деп сурады Никодим. Вот тут интересно, мне охота открыть мою Библию. Ушул жер аябай кызыктуу, өзүмдүн Библиямды кайра ачкым У келет. меня прям чувство, что как будто бы какие-то стихи потеряны здесь. Бир сезим бар, ушул жерде бир аяттар жоголуп кеткендей. Но интересно, что, открывая свою Библию, Бирок Библиямды дагы ачканда, я до этого читал, грубо говоря, с конспекта. Ага чейин мен мындай, башкача айтканда, конспекттен окугам. Если бы я не знал, что это дословно записано из Библии, что там нет ничего оторванного из этого диалога, Мен ушул эгер эки кишинин маек ортосунда эч нерсе жулунуп алынган эмес, толук экенин билбесем, я бы подумал, что ответ Иисуса совершенно нелогичен. Мен ошол Исанын жообу кандайдыр бир логикасы жок деп ойлоп калмак. Вам не кажется так? Силерге ошондой сезилбей элеби? Давайте еще раз. Бир жолу, дагы бир жолу окуйлу. Он спрашивает его, он пришел к Иисусу и сказал: «Равви, мы знаем, что ты учитель, пришедший от Бога, Ал Исага келип сурап жатат: «Устат, биз билебиз, сен Кудайдан келген мугалимсиң, потому что никто не может творить таких знамений, какие ты творишь, если Бог не с ним». себеби сен кылган керемет жышаандарды Кудайдын колдоосусуз эч ким жасай албайт». Вы заметили, вопроса нет. Силер байкадыңарбы, суроо жок. Не, ну правда, вопроса нет. Эч кандай суроо жок. Когда к тебе приходит человек, говорит: «Кандайсың?» Сага бир адам келип «Кандайсың?» дегенде, Ты говоришь: «Жакшы». «Жакшы» деп жооп А бересиң. когда человек приходит к тебе, А бир адам сага келип, и он у тебя не спрашивает, как дела, что с тобой. «Сен кандайсың, эмне кылып жатасың?» деп сурабаса, Он просто приходит и говорит: «На улице дождь идет». ал жөн эле келип «Эшикте жаан жаап атат» дейт. А ты ему говоришь: «У меня все хорошо». А сен айтасың: «Менде баары жакшы». К чему? Эмнеге? Интересно, когда дело касается Христа. Бул эгер Иса жөнүндө кеп болгондо. Вы же все читали истории про Иисуса Христа, который видел сердце человека. Силер баарыңар эле жүрөктү көргөн Иса жөнүндө окуган болушуңар керек. Помните фарисеев, которые смотрят, как женщина омывает ему волосами своими ноги? Жана эсиңердеби, бир аял Слезами, волосами. Туура, өзүнүн жашы менен, чачы менен Исанын бутун жууганда, арчыганда. И они говорят в сердце своем: «Если бы он знал, что это за женщина, он бы к ней даже не прикоснулся». Анан жүрөгүндө айтышат: «Бул эмне деген аял экенин билсе, ал жада калса ага тиймек эмес». Помните эту историю? Иисус, написано, он, видя то, что в сердце этого человека, говорит: «Симон». Жана эсиңерде, ошол жүрөгүндө эмне бар экенин көрүп, ал айтат: «Симон». Это не Петр Симон, это фарисей Симон. Ал Петр Симон эмес, фарисей Симон жөнүндө Вы айтып жатат. помните эту историю? Он Ушул говорит: окуя эсиңердеби? «Я пришел, ты мне даже для рук воды не подал». Жана ал айтты: «Мен келдим, сен жада калса мен кол жууганга суу берген жоксуң». А она своими слезами, своими волосами мне ноги моет. Ал болсо өзүнүн жашы менен, чачы менен бутумду жууп атат. Там написано о том, что у Иисуса было понимание вещей, которые живут в сердце у человека. Жана ошол жерде жазылган, Иса билген адамдын ичинде, жүрөгүндө эмне жашайт. И вот здесь интересный дядька, фарисей. Жана ушул бир аябай кызыктуу байке. Приходит и такой издалека начинает какие-то вещи. Жана келип алыстан баштап жатат. У вас есть друзья, которые вам звонят, и вы понимаете, что ему что-то надо? Силердин ушундай досторуңар барбы, силерге чалганда «Азыр менден бир нерсе сурайт» деп күтөсүңөр? Есть у вас такие друзья? Ошондой досторуңар барбы? Ты смотришь на его номер телефона, ему что-то надо. Жана номер телефонун карайсың, анан. Бир нерсе Сто керек. процентов он бы не позвонил, если бы ему что-то надо не было от тебя. Эгер эч нерсе керек болбосо, ал чалмак эмес эч И качан. он начинается: ден соолук кандай, Анан башталат: ден соолук дети кандай, кандай, балдар кандай. Это как, то как. И ты Бул кандай, ждешь, тиги когда кандай. же он спросит. Жана качан сурайт деп күтөсүң. Самое главное, ради чего он позвонил. Ошол эмнеге чалган, эң маанилүүсү. Он же не ради здоровья твоего звонит узнать, как у тебя здоровье. Ден соолугуң кандай деп Ой, сураган чалбай доехали эле. нормально, как там Каракол, как дорога, как то, Жол как кандай, все. Каракол кандай, тиги кандай, бул кандай. И иногда таким людям охота сказать: «Говори, что хотел». Кээ бирде ушундай адамдарга айткың келет: Потому что Толук этер жерин айт. вступление такое, знаете, долгое, и он потихоньку приближается к теме. Анткени ал алыстан баштап, анан акырындан эле жакындап А у баштайт тебя ошол времени темага. нет все это ждать, пока он все расспросит. Бирок ошонун баарын сурагыча сенин убактың жок. Ты ему говоришь: «Ай, досум, что позвонил? Анан айтасың ага: «Досум, эмне чалдың? Что хотел?» Эмне керек сага?» Иисус здесь практически то же самое с этим дядькой делает. А ушул байке менен Иса дагы ошондой эле нерсе кылып жатат. Он понимает, что этот дяденька не просто так к нему пришел. Ал түшүнүп жатат, ал жөн жерден келген жок. Он пришел к нему ночью. Кечинде келди ага. Ему страшно, Ал коркту. потому что не модно среди фарисеев с Иисусом общаться. Анткени фарисейлердин арасында Иса менен сүйлөшүү мода эмес. Они его даже хотели камнями побить периодически. Жада калса аны таштап, таштар менен ыргыткысы келген. И он приходит к нему, чтобы никто не знал о том, что он с Иисусом встречается. Жана эч ким билбесин деп Исага келип жатат Иисус кечинде. знает, что у него есть самый главный вопрос в его жизни. Жана Иса билет, анын жашоосундагы эң маанилүү суроо бар. Что ему надо сделать, чтобы на небо попасть? Асманга барыш үчүн ал эмне кылышы керек? Друзья, согласитесь, это самый главный вопрос для любого Силер человека. макулсуңарбы, ушул ар бир адам үчүн бул эң маанилүү суроо. Ну и что, что я живу на этой земле, и что-то у меня здесь получается? Мен ушул дүйнөдө жашап, анан менин бир ийгиликтерим бар, анан эмне? Любой нормальный человек, он понимает, что жизнь на земле Ар бир эле адам түшүнөт, ушул жердеги жашоо – это что-то маленькое и короткое для вечного человека. Түбөлүктүү адам үчүн бул кичинекей, кыска нерсе. Но есть что-то другое после смерти. Любой человек об этом думает. Ар бир эле адам ойлонот, ушул өлүмдөн кийин дагы бирдеме бар. И он хочет задать ему этот самый важный вопрос. Жана ошол эң негизги суроону бергиси келет. И он начинает эту воду лить ему. Жана ошол суу куюп баштады. Ты учитель, пришедший от Бога. Сен Кудайдан келген устатсың. Никто таких чудес не может творить, Андай как творишь кереметтерди, ты. сендей кереметтерди эч ким кыла албайт. Если Бог не будет с ним. Эгер Кудай аны менен болбосо. Фактически Иисус его перебивает. Жана Иса аны токтотуп жатат. И он говорит: «Говорю тебе истину, никто не сможет увидеть Божьего Царства, если не будет заново рожден». Сага чындыкты айтып коеюн, кимде ким кайрадан туулбаса, Кудай падышачылыгын көрө албайт. Я вспоминаю сразу юношу. Бир жаш баланы элестетем, эстейм. Молодой, у него такта нет. Жаш, тактысы жок. У него нет вот этого вот понимания, как надо правильно с людьми общаться. Адамдар менен кандай туура сүйлөшүш керек, Он ошондой ни про түшүнүгү жок. Ден соолук, ни про балдар, ни про кого не спрашивает. «Иисус, что мне нужно делать, чтобы спастись?» Помните, юноша? Ошол ден соолугу, балдар жөнүндө сурабай туруп эле, «Иса, мен эмне кылышым керек?» деп сураган жаш бала эсиңердеби? Если бы Никодим юношей был, он бы так пришел к Иисусу. Эгер Никодим ошондой жаш бала болсо, ал ошентип келмек Исага. И вот на самый главный вопрос здесь отвечает Христос для этого человека. Жана эң ошол маанилүү суроого Иса мындай деп жооп берип жатат. Это то, для чего он явился ночью к нему. Ошол кечинде келгенин себеби. И тут же он задает вопрос снова Иисусу. Ну, уже здесь он проговаривает этот вопрос. Жана кайрадан суроо берип жатат, бирок ошол суроону кайра кайталап жатат Когда Исанын сөздөрүн. Христос ему говорит: «Никто не увидит Божьего Царства, если заново не родится». Кайрадан төрөлбөсө, ал Кудай падышачылыгын көрбөйт деп айтканда Иса, Никодим спрашивает у него: Никодим мындай деп жооп сурап: «Как этот человек может быть рожден еще раз, когда он уже стар?» «Карыган адам кантип кайра туулат?» Удивился Никодим. Деп таң калды Никодим. «Не может же он опять войти в утробу своей матери и снова родиться?» Энесинин курсагына кирип, экинчи жолу бул дүйнөгө кайра туулмак беле? Вот здесь очень важный вообще, важный диалог всего Евангелия происходит. Жана ушул жакшы кабардагы, Евангелиядеги эң маанилүү маек болуп жатат. Когда мы читаем вот повествования евангельские, Жана ушул аңгемени, окуяны окуганда жакшы кабардын, есть ключевые места или сердце, скажем так, Евангелия, ошолдо маңыздуу бир моменттери бар, жерлери, где Иисус говорит о самых главных вещах или о самой главной сути. Эң негизги нерселер жөнүндө айтат Иса. И вот здесь он объясняет ему. Ушул жерде түшүндүрүп жатат. Что нужно сделать, чтобы попасть на небо для каждого человека? Ар бир адам үчүн асман падышачылыгына барыш үчүн эмне кылыш керек? Он говорит, человек должен родиться заново. Адам кайрадан төрөлүш керек деп айтып Или жатат. родиться свыше, родиться снова. Же кайрадан же жогорудан төрөлүшү керек. И вот эти слова «родиться снова» в смысле? У Никодима, знаете, вот возникает вопрос: в смысле? Жана ошол сөздөрдү укканда Никодим бул кандайча? Я же не могу снова поселиться к маме в утробу. Мен кайра энемдин курсагына кире албайм да деп жатат. Чтобы меня в шестой роддом отвезли, там, у-у-у, и опять родился малыш. Кайра алтынчы төрөт үйүнө алып барып, анан кайра кичинекей бөбөк төрөлүп калган. Он ему совершенно логичные вопросы задает. Согласитесь? Аябай маңыздуу бир суроо берип жатат. И Иисус продолжает. Давайте дочитаем этот диалог до конца. Аягына чейин окуйлу ушул маекти. Иисус ответил, пятый стих. Жана Иса мындай деп жооп берди. «Говорю тебе истину, никто не сможет войти в Царство Божие, если не будет рожден от воды и духа». Сага бир чындыкты айтып коеюн: пенде сууга чөмүлүп, ыйык рухтан туулбаса, Кудайдын падышачылыгына кире албайт. От плоти рождается плоть, а дух рождает дух. Денеден дене, рухтан рух туулат. Не удивляйся тому, что я сказал: вы должны быть заново рождены. Кайрадан туулууга тийишсиңер дегениме таң калба. Ветер дует, где хочет. Шамал каалаган жеринде согот. Ты слышишь его шум, но не можешь определить, откуда он приходит и куда уходит. Анын үнүн угасың, бирок кайдан келип, кайда кеткенин билбейсиң. Так же и с каждым рожденным от духа. Ыйык рухтан туулган киши менен да ушундай болот. «Как это может быть?» – спросил Никодим. Муну кандайча түшүнсө болот деп сурады. Иисус ответил: Иса деп мындай жооп берди. «Ты учитель Израиля, ты этого не понимаешь. Исраилдин дин мугалими болуп туруп, ушуну билбейсиңби? Говорю тебе истину, мы говорим о том, что знаем, и свидетельствуем о том, что видели, но вы не принимаете нашего свидетельства. Сага бир чындыкты айтып коеюн: биз билгенибизди сүйлөп, көргөнүбүздү айтабыз, а бирок силер айткандарыбызды кабыл албайсыңар. Если я сказал вам о земных вещах, и вы не верите, то как же вы поверите, если я буду говорить вам о небесном? Мен силерге жердегилерди айтсам, ишенбейсиңер, анан көктөгүлөр жөнүндө айтсам, кантип ишенесиңер? Никто не поднимался на небе, кроме того, кто сошел с неба, то есть Сына Человеческого. Көктөн келген Адам Уулунан башка эч ким көккө чыккан эмес. И как Моисей поднял змея в пустыне, так будет поднят и Сын Человеческий, чтобы каждый, кто поверит в Него, имел жизнь вечную». Муса чөлдө жасалма жыланды жогору көтөрүп койгондой, Адам Уулу да көтөрүлүп коюлууга тийиш. Ведь Бог так полюбил этот мир, что отдал своего единственного Сына, чтобы каждый верующий в Него не погиб, но имел вечную жизнь. Кудай адамзатты ушунчалык катуу сүйгөндүктөн, ага ишенүүчү ар ким өлбөстөн, түбөлүк өмүргө ээ болсун деп, өзүнүн жалгыз уулун курмандыкка берди. Вы все знаете это место Писания. Ушул аятты баарыңар билесиңер. Иоанна 3,16. Все говорят о том, что это сердце Евангелия. Жакан 3:16, баары айтат, ушул бул жакшы кабардын, Евангелиянын жүрөгү. Если бы я, как проповедник, стоял на месте Иисуса, Мен ушул таалим айтуучу катары Исанын ордунда болсом, я бы начал свой разговор с Никодимом именно с этого стиха, 16 стиха. мен ошол Никодим менен өзүмдүн сүйлөшүүмдү ушул аяттан баштамак. Я бы объяснил ему по-другому, на примитивном человеческом уровне. Мен аябай жөнөкөй адамдардын деңгээлинде түшүндүрүп бермекмин ушул жерде. Но Иисус объясняет так, как Он объясняет. Бирок Иса түшүндүрүп бергендей түшүндүрүп жатат. Но давайте спустимся, скажем так, на наш человеческий уровень. Бирок келгиле, өзүбүздүн адамзаттык деңгээлге И түшөлү. начнем с 16 стиха. Жана 16-аяттан баштайлы. Что здесь написано, друзья? Бул жерде эмне жөнүндө жазылган? Бог нас так возлюбил, Кудай адамзатты же бизди ушунчалык катуу сүйгөндүктөн. Что произошло? Эмне болду? Иисус еще не на кресте. Иса айкаш жыгачка бара элек. Иисус еще ни за что не отдан. Но Библия говорит, что Он уже отдал своего Сына. Иса ошол айкаш жыгачта илине элек, кадала элек, бирок ал жашоосун берди деп жазылып турат ушул Есть жерде. вещи, они вне времени. Кээ бир нерселер бар, алар У убакыттан многих тышкары. людей вопросы, как голгофская кровь сегодня действует, она же 2000 лет назад была пролита. Кээ бир адамдарда мындай суроо бар: 2000 жыл мурун төгүлгөн ошол Голгота айкаш жыгачтагы кан кантип бүгүн кыймылдайт? То, что здесь Кантип иштейт? Иисус говорит, Ушул жерде Иса айтып жаткан оно нерселер случится чуть позже, через там пару лет, ошол бир эки жылдан кийин боло турчу нерселер бул. пару-три года даже. Балким, 3 жыл жатабыз. Но он говорит об этом как о случившемся факте. Бирок уже болгон нерсе жөнүндө айтып жатат. Бог любит тебя и меня. Кудай сени жана мени сүйөт. Отдает своего Сына. Өзүнүн уулун берип жатат. То есть Он сам в человеческом обличии приходит на землю, Ал өзү адамдын бейнесинде келип жатат. платит за тебя и за меня цену. Сен үчүн жана мен үчүн кун же баа төлөп жатат. За твои и мои грехи умирает на Голгофском кресте. Ошол Голгота каш жагачында сенин жана менин күнөөлөрүм үчүн өлүп жатат. Это полная и справедливая цена за тебя и за меня. Бул толук кандай акыйкат сен үчүн жана мен үчүн баа. За наши преступления греховные. Биздин кылмыштарыбыз үчүн, күнөөлөрүбүз И Библия үчүн. говорит, в этом проявляется его любовь к нам, к человечеству. Жана Библия айтат, адамзатка же бизге анын сүйүүсү ушундай көрсөтүлгөн. Дальше мы идем в обратную сторону. Вы обратили внимание, да? Мы начали с последнего. Дальше. Андан ары. Всякий, кто принимает его, Аны кабыл алгандардын баары, всякий, кто позволяет его духу анын рухуна жол бергендердин баары, коснуться духа своего, өзүнүн рухуна тийгенге жол бергендер, тот позволяет Богу фактически родить себя заново. ошол адам Кудайга жол ачып жатат кайра өзүн тирилткенге. Я думаю, у Никодима было куча непоняток, вот если, ну, по-простому сказать. Мен ойлойм, ошо Никодимде көптөгөн түшүнбөстүктөр болгон. Он разводил руками, думал про роддом, он вспоминал маму свою. Всякие вещи у него в голове Апасын происходили. эстеп, колдорун жайып, кандайча деп сураган. Он до конца не видел всего, всей картины происходящего. Он не знал про Голгофу. Ал Голгота айкаш Голгофы еще не было. Голгота жок болчу, ал биле элек болчу, ошол толук сүрөттү көрө элек болчу. Он не знал, что этот, кого он называет Рави, будет убит ради него. Ошол Рави же устат деп айтып жаткан ал үчүн каза болгонун билген эмес ал. Но мы сегодня знаем всю картину. Бирок бүгүн биз толук сүрөттү билебиз. Еще раз напоминаю, грехопадение в саду, Дагы бир жолу, бул бакчадагы күнөөгө батуу, тщетные попытки человека восстановить отношения с Богом. кайра ошол мамилени өзүнө келтирүү, кур бекер кыймылдар. Первый шаг со стороны Бога, который отдает своего Сына. Жана өзүнүн уулун берген Кудайдын биринчи кадамы. Смерть на кресте и воскресение на третий день. Ошол айкаш жыгачта каза болуу жана кайра тирилүү. И дальше Иисус говорит: всякий, кто будет принимать Духа, Андан ары Иса айтып жатат, ар бир рухту кабыл алган кто адам, позволит Божьему Духу ошол Кудайдын рухуна жол ачкан адам, коснуться его сердца, өзүнүн жүрөгүнө тийгенге, всякий, кто примет это, будет возрожден или будет рожден снова. ошого жол берген адам, ошону кабыл алган адам кайрадан төрөлөт. Как это происходит? Бул кандайча болот? Библия говорит очень простые слова. Послание римлянам. Жана Библия өтө жөнөкөй сөздөрдү айтат. 10-я Римдиктерге глава. кат, 10-бөлүм. Там очень простая схема есть для того, чтобы родиться свыше. Ошол жогорудан төрөлүү үчүн өтө жөнөкөй схема көрсөтүлгөн. Простая схема. Жөнөкөй схема. В этой схеме участвуют два органа человека. Ошол схемада Два адамдын органа человеческой души или человеческого тела. адамдын эки жан дүйнөсүнүн же денесинин эки органы катышат. С 9 стиха вместе давайте прочтем. «Если ты исповедуешь своим языком, что Иисус Господь, и если ты веришь сердцем, что Бог воскресил его из мертвых, то будешь спасен». Исанын эге экенин мойнуңа алып, дилиңден Кудай аны өлгөндөн тирилткенине ишенсең, куткарыласың. Как работает рождение свыше? Ошол жогорудан төрөлүү кандайча иштейт? Вот здесь апостол Павел продолжает Никодиму отвечать на его вопрос. Ушул жерде бизде элчи Павыл кайра ошол Никодимдин суроосуна жооп берип жатат. Он говорит: «Никодим, тебе не надо снова к маме в чрево залазить. Ал айтып жатат, сага кайра энеңдин курсагына кириштин кереги жок. Тебе не надо снова в шестой роддом ехать. Кайрадан алтынчы төрөттүү үйгө барбай Тебе эле даже кой. акушерка не понадобится. Сага акушерка дагы кереги жок болот. Все это по-другому работает. Анын баары башкача иштейт. Чтобы родиться заново, или родиться свыше, или родиться от Духа, Кайрадан төрөлүүгө же жогорудан төрөлүүгө же рухтан төрөлүү үчүн нужно, во-первых, эң биринчиден верить. ишениш керек. Библия говорит, верить сердцем своим. Библия айтат, жүрөгүбүз менен ишенишибиз керек. Никто не сможет родиться свыше заново, если он не верит сердцем своим. Эч ким кайрадан төрөлө албайт, эгер жүрөгү менен ишенбесе. Во что нужно верить, друзья? А эмнеге ишениш керек? Во-первых, да, здесь написано очень просто, что Иисус есть Господь. Эң биринчи, жөнөкөй тил менен жазылган, Иса бул Теңир. Но это на самом деле краткое понятие всего Евангелия. Бирок негизи бул деген Жакшы кабардын, Евангелиянын кыскачасы. Евангелие заключается в том, что человек согрешил. Еще раз повторяю. Жана ошол дагы бир жолу кайталаганда, Евангелиеде адам күнөөгө баткан. Любые человеческие жертвы не могут примирить его с Богом. Кандай гана адам кылган курмандык болбосун, кайра ошол мамилеге келүү мүмкүн эмес. Любовь Божия в том, что сам Бог в человеческом обличии приходит на землю Жана Кудайдын сүйүүсү ал ошол адамдын бейнесинде жерге келгенинде и умирает за человеческие грехи. жана адамзаттын күнөөлөрү үчүн өлүп жатат. И если ты сегодня Жана эгер сен бүгүн веришь, что именно за тебя умер Иисус, дал ушул сен үчүн өлгөнүнө ишенсең Иса, что Он единственная возможность приблизиться и, скажем так, примириться с Богом. Кудай менен элдешүүгө жалгыз жол экенине ишенсең, И если ты веришь, что ради тебя Он воскрес, чтобы ты вместе с Ним воскрес. жана сен үчүн биринчи тирилген жана сени менен тирилиш Вот үчүн, если ты в это веришь, сен эгер ушуларга ишенсең, второе, что тебе нужно сделать, экинчи сен кыла турган нерсе это просто сказать: «Иисус, жөн эле айтуу: Иса, я верю во все в это, мен ушулардын баарына ишенем, что я грешник без тебя. Мен сен жок күнөөкөрмүн. Мои добрые дела меня не спасут. Менин жакшы иштерим мени куткара Мои албайт. религиозные правила меня не приведут на небеса. Менин диний эрежелерим дагы мени көккө алып барбайт, асманга алып барбайт. Только ты цена моих грехов. Сен гана менин күнөөлөрүм үчүн баа төлөй аласың. Я принимаю, что ты висел ради меня на Голгофском кресте. Мен үчүн ошол Голгота айкаш жыгачына И кадалгансың, ошону кабыл ты алам. умер вместо меня. Сен менин ордума өлгөнсүң. И ты воскрес на третий день, Жана үчүнчү күнү кайра тирилгенсиң. чтобы я уже не погиб, но имел вечную жизнь. Мен өлбөй, бирок ошол түбөлүк өмүрдү Я алуум үчүн. принимаю тебя Мен сени кабыл алам в свою жизнь. өзүмдүн жашоомо. И я прошу тебя, Жана сенден суранам, стань моим вечным Господом менин түбөлүктүү эгем бол и вечным Спасителем. жана түбөлүктүү куткаруучум Именно бол. в этот момент, Дал ошол моментте, когда вера ишеним соединяется с исповеданием, ошол жарыялоо менен, ооздун айтуусу менен кошулганда, происходит чудо. керемет болот. Происходит чудо. Керемет болот. Появляется новое творение. Жаңы жандык пайда болот. Рождается новый человек, Жаңы адам төрөлөт. созданный Богом Кудай жараткан, по образу Божьему, Кудайдын бейнеси с боюнча жараткан, желаниями Божьими. Кудайдын каалоолору менен жаралган. Друзья, это называется возрождение, или рождение свыше, или рождение снова, или рождение духа, как хотите называйте. Бул жогорудан төрөлүү, кайрадан төрөлүү же рухтан төрөлүү деп айтылат. И Кандай если кааласаңар. человек Эгер адам не родится заново, кайрадан төрөлбөсө, возвращаемся к ответу Иисуса на незаданный вопрос. жана ошол берилбеген суроого кайра кайтсак. Если человек не родится заново, Эгер адам кайрадан төрөлбөсө, он не сможет в небо прийти. ал асманга бара албайт. Поэтому сегодня Ошол үчүн бүгүн мы, как люди, знающие все это, ушулардын баарын билген адамдар катары людям объясняем Евангелие. биз башка адамдарга жакшы кабарды И түшүндүрөбүз. опять по этой схеме. Я хочу, чтобы это было вдолблено в наши головы. Ошол эсиңерге тутуп калыш үчүн, В калып калыш Эдемском үчүн саду все согрешили. беш нерсе. Биринчиси, Эдем бакчасында баардыгы Какие бы күнөөгө баткан. дела добрые люди не творили, сами себя спасти не могут. Кандайдыр гана жакшы иш жасашпасын, адамдар өзүн куткара албайт. Какие бы они ни творили религиозные ритуалы, религиозные правила бы не исполняли, сами себя не могут спасти. Кандайдыр гана диний бир расмийлерди, ритуалдарды кылбасын, алар өздөрүн куткара албайт. Бог любит человека, поэтому приходит Иисус на эту землю в человеческом обличии. Кудай адамдарды жакшы көргөнү үчүн Иса адамдын бейнесинде келип жатат жерге. Потому что за тебя единственная справедливая цена за твою жизнь – это смерть того, который никогда не грешил. Анткени сен үчүн жалгыз акыйкаттык баа бул эч качан күнөө кылбаган бирөөнүн каны. За меня, за человека, смерть барана – это несправедливая цена. Мен үчүн адам катары бир койдун өлүмү ал баа эмес, акыйкаттуу баа эмес. Смерть стада баранов – это несправедливая цена. Же койлордун үйүрү ал деле акыйкаттуу баа эмес. Смерть всех баранов мира – это несправедливая Дүйнөдөгү цена. баардык койлордун дагы өлүмү ал деле акыйкаттуу баа Мы же эмес. говорили о том, что человек выше всего этого в духовной иерархии. Ошол руханий дүйнөдөгү адам эң булардан бийик экени Справедливая цена за грешного человека Ошол күнөөгө баткан адамдын баасы. Это когда безгрешный платит за него цену своей жизнью. Өзүнүн жашоосу менен күнөөсү жок бирөө төлөгөндө. Когда мы все это проповедуем людям, Ушулардын баарын адамдарга айтканыбызда, и вдруг у человека возникает огромное желание. Жана ошол адамда бир каалоо пайда болот, чоң Он каалоо. говорит: «Я хочу, чтобы в моей жизни произошло возрождение. Я хочу примириться с Богом через Иисуса». Ал айтат: «Мен кайра ошол Иса менен элдешким келет, Иса аркылуу Кудай менен элдешким келет». И это уже первый шаг в сердце человека, он верит. Жана ошол адамдын жүрөгүндөгү эң биринчи кадам, ал ишенет. Все, что ему нужно Ишенди. сделать, второй шаг, это начать говорить своими устами. Все, вот что мы сейчас проговорили, что он в это верит и что он хочет, чтобы Иисус пришел в его жизнь и был его Господом и Спасителем. Жана экинчи кадамы бул жөн эле ошол биз сүйлөшкөн нерселердин баарын ишеними аркылуу жөн эле айтышы керек оозу менен: «Мен ишенем», — деп. Еще одно место Писания прочитаем. Дагы бир аятты окуйлу. Деяния апостолов, 2 глава с 37 стиха. Элчилер, экинчи бөлүм, 37-аяттан. Апостол Петр проповедует первую проповедь евангельскую. Петир, элчи Петир эң биринчи жакшы кабарын айтып жатат. После смерти и воскресения Христа. Иса каза болуп, кайра тирилгенден кийин. И он проповедует людям о том, кто такой Иисус и почему он пришел на землю. Жана адамдарга Иса деген ким жана жерге эмне үчүн келген, ошолорду айтып жатат. И Библия говорит, когда люди услышали это, Жана Библия айтат, элдер муну угушканда. Знаете, друзья, очень важная ремарка, чтобы мы это понимали. Жана ушул жерден бир түшүндүрүп кете турчу нерсе. У людей нет шанса Адамдардын эч кандай шансы жок принять спасение, ошол куткарууну кабыл если алууда, они не слышат, кто такой Иисус. эгер Иса ким экенин укпаса. Все знают о том, что есть какой-то Иисус Христос, Чокундук там, вот это все. Все это знают. Баары эле билет, бир Иса бар, анан билбейм, алар Но чокунушат. мало Исага кто ишенгендер. понимает, что это все, зачем это все и кем он по-настоящему был. Бирок ал чынында ким болгон жана ошолордун баары эмне үчүн болгон, аз эле адам түшүнөт. Пока мне не стали проповедовать или рассказывать вот все то, что я сейчас вам рассказывал, Ушул силерге айтып берген нерселердин баарын мага бирөө түшүндүрүп баштай электе, я думал, что Иисус — это какой-то бородатый мужчина, жөн эле Иса деген бул бир сакалдуу киши деп элестетчүмүн. историческая личность из прошлого. Тарыхый бир инсан, бир өткөн чактагы. И вот эти вот люди там в каких-то особенных священных одеждах, они что-то там как-то поют про него, что-то говорят про него. Өзгөчө кийимдерди кийип алып, бир священниктер балким ал жөнүндө сүйлөп жатканын элестетчүмүн. Я близко не понимал, что это за Иисус и зачем он нужен вообще. Ал эмне деген Иса жана ал эмнеге керек, жакын да түшүнчү Но эмесмин. когда я услышал все Евангелие, Бирок мен толук Евангелияны укканда, только тогда у меня появился шанс. ошондо гана менде шанс пайда болду. Вот поэтому мы должны проповедовать Ошол үчүн Евангелие. биз жакшы кабарды айтышыбыз керек. Чтобы дать шанс своим родственникам, Ошол туугандарыбызга шанс бериш үчүн. чтобы дать шанс своим друзьям, Досторубузга шанс бериш үчүн. чтобы дать шанс нашей стране, нашему обществу. Биздин өлкөбүзгө, коомубузга шанс бериш үчүн. Апостол Павел говорит: «Как люди уверуют, если они не слышат?» Павыл айтат: «Эгер алар укпаса, кантип ишенет?» Он как будто бы сам себе задает этот вопрос. Ал өзүнө өзү сурап жаткандай. А дальше он задает второй вопрос. Он говорит: «А как они услышат, если никто не пошел и ничего не рассказал?» Андан кийин дагы бир суроо берип жатат: эгер барып эч ким аларга айтпаса, ал кантип угушат? А я задаю третий вопрос. А мен болсо үчүнчү суроо сурайм. Как мы чего-то кому-то расскажем, если мы, во-первых, не знаем этого, а во-вторых, боимся всего? Биз барып кантип айтабыз, эгер биринчиден биз анын баарын түшүнбөсөк же билбесек, экинчиден эгер Вдруг корксок? меня побьют. Балким, мени сабап коюшат. Вдруг мне в правый глаз плюнут. Балким, менин оң көзүмө түкүрүшөт. Вдруг меня от наследства отлучат. Балким, мүлкүмдүн баарын алып алышат. Нет. Жок. Один путь есть, когда мы проповедуем Евангелие. Бир эле жол бар жакшы кабар айтканда. Здесь написано, Бул жерде жазылгандай, что сердца людей, которые слышали Евангелие, стали терзаться муками совести. Муну угушканда алардын жүрөгүнө канжар сайылгандай болду. Кыргызча, как это звучит? Как будто Муки совести. Тут как будто бы написано, что вонзился кинжал как будто бы в сердце. В самое сердце, как будто бы это слово так сильно коснулось человека. Ошол адамдарды аябай катуу тийди, жүрөгүнө бир нерсе сайылгандай. Когда я стал слышать Евангелие, Мен ошол жакшы кабарды угуп баштаганда, я стал думать. Ойлонуп баштадым. Я до этого не думал вообще ни о вечности, Мен ага чейин түбөлүк жөнүндө ойлончу эмесмин. ни о том, что с человеком после смерти происходит, Өлүмдөн кийин адам эмне болот. ни о том, тем более, что со мной будет. Же мен эмне болом деп ойлончу Когда я эмесмин. услышал Евангелие, мое сердце стало мучиться. Мен ошол Евангелияны укканда менин жүрөгүм жаман болуп Я хоть и баштады. был неверующий, но я был честный сам с собой. Мен ишенбеген адам болсом дагы, мен өзүмө өзүм чынчыл Я не жүрчүмүн. обманывался, я понимал, я-то точно в ад пойду. Өзүмдү алдачу эмесмин, мен түшүнчүмүн, мен тозокко барам. У меня в самое сердце был воткнут кинжал. Ошол канжар менин так жүрөгүмө Там сайылды. такая сабля торчала у меня в сердце, вы даже не представляете. Ооба, аябай узун бир кылыч чыгып турду. И каждый раз, когда я снова делал какие-то пакости, Мен кайра бир жаман эта иштерди сабля у жасаганда, меня крутилась в сердце. ошол кылыч айланып турду Я жүрөгүмдө. делаю гадости, Бир ыпластык кылам, а у меня кровью сердце обливается, а как менин говорят. жүрөгүмдө болсо кан агат. Потому что я уже слышал Евангелие. Анткени мен жакшы кабарды уккам. И я понимал, Жана что түшүнчүмүн, если я завтра умру, я пойду в ад. эгер эртең өлүп калсам, мен тозокко барам. Только благодаря тому, что мы слышим Слово Божие. Биз Кудайдын сөзүн укканы үчүн гана. Только благодаря тому, что вы кому-то проповедуете. Силер башка адамга жакшы кабар айтканыңар үчүн гана. Только благодаря этому Дух Святой может начать в них действовать. Ошол аркылуу гана Ыйык Рух алардын ичинде өзүнүн Снова ишин кыла говорю, алат. поэтому так важно проповедовать и говорить Слово Божие людям. Ошол үчүн сөз айтат, ушул аябай маанилүү адамдарга таалим айтып, Друзья, жакшы кабар айтыш керек. наступите на свои страхи. Өздөрүңөрдүн коркунучтарга Что баскыла. подумают обо мне люди? Элдер эмне деп ойлойт? Что скажут люди? Элдер эмне дейт? Это то, что нам нужно преодолеть, наступить на это, стать выше этого. Биз ошону жеңишибиз керек, андан бийик болушубуз керек. И тогда люди начнут задавать вопросы, как к Петру. Ошондо адамдар Петирге бергендей суроолорду берип башташат. Они спрашивают: «Братья, ну что нам делать теперь?» Боордоштор, биз эмне кылышыбыз керек? Петр им отвечает: «Покайтесь, и пусть каждый из вас будет крещен во имя Иисуса Христа для прощения ваших грехов, и вы получите в дар Святого Духа». Петир аларга: «Күнөөңөр кечирилиши үчүн тобо кылгыла, ар бириңер Иса Машаяктын ысымынын урматына сууга чөмүлдүрүлгүлө, ошондо Кудай силерге Ыйык Рухту Здесь белек есть кылат». три действия. Ушул жерде үч кыймыл бар. Первое – покайтесь, Биринчи, тобо кылгыла. креститесь в воде Экинчиси, сууга и чөмүлдүргүлө. получите крещение Святым Духом или получите Духа Святого, он здесь Же говорит. Ыйык Рухтун белегин ал, Ыйык Рухту алгыла. Вот слово «покайтесь» Ошо тобо кылуу деген сөз – это греческое слово, бул грек сөзү, которое означает анын мааниси разворот в мышлении, ой жүгүртүүдөгү бурулуу, изменение мышления. ошол ой жүгүртүүнүн өзгөрүлүшү. Это когда ты просто внутри своего сердца Сен өзүң жүрөгүңдө меняешь свое отношение к каким-то вещам. кандайдыр бир нерселерге мамилеңди өзгөртөсүң. Во-первых, к Богу. Ты начинаешь понимать, что Он проявляет или проявил себя через Иисуса. Эң биринчиден, Кудайга, ал Иса аркылуу өзүн көрсөткөн, ошону түшүнөсүң. Ты каешься в этом, то есть ты меняешь свое отношение к Богу. Сен тобо кылып, Кудайга болгон мамилеңди өзгөртөсүң. Ты меняешь свое отношение к греху. Күнөөгө болгон мамилеңди өзгөртөсүң. Ты меняешь свое отношение к образу жизни. Жана сен жашап жаткан жашоо стилиңе мамилеңди өзгөртөсүң. Поэтому рождение свыше Ошол үчүн жогорудан төрөлүү – это не просто слова бла-бла-бла. бул жөн эле бла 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 деген Стань сөз моим эмес. Господом и Спасителем. Менин Кудайым жана Теңирим бол, куткаруучум бол. Все, помолился. Болду, сыйындым. Где мои сигареты? Тамеким кайда? Пойдем выпьем. Жүр, ичебиз. Давай про кого-то поговорим, всякие пакости будем Бирөөнү разговаривать. ушактайлы, жамандайлы. Это полный разворот от прежнего образа Бул жизни. толугу менен мурунку жашоо образынан бурулуу. Это полное изменение мышления. Жана ой жүгүртүүсүнүн толугу менен өзгөрүлүшү. Когда ты шел туда, Сен ошол жерге баратканда, ты встретился с Богом, сен Кудай менен кезигип калдың, родился заново, жогорудан төрөлдүң, родился от Духа, Рухтан төрөлдүң. и ты развернулся на этом месте Жана сен кайра ошол и убактан пошел в буруласың, другую сторону. башка тарапка барасың. Может быть, неизведанное место. Балким, сен билбеген Ты жер. там еще не был. Аякта болгон эмессиң Но эч это качан. что-то другое, чем было раньше. Бирок мурун болуп көрбөгөндөй нерсе. Как минимум есть три вещи, Жок дегенде үч нерсе бар, которые свидетельствуют всегда. Ошолор күбөлөндүрүп турат. Есть три вещи, которые свидетельствуют о том, что человек родился заново. Ошол адамдын жогорудан төрөлүүсүнүн белгиси болгон үч нерсе бар. Есть идеи, какие эти три Кандай вещи? ойлор барбы? Давай. Не любит грешить, любит Слово Божие. А третья какая вещь? Слышит голос Божий, благословение получает. Давайте тогда я вам эти признаки дам. Анда мен ошол белгилерди айтайын. Признаки рождения свыше. Жогорудан төрөлүүнүн белгилери. Как можно проверить себя, любого другого человека? Рожден ли он свыше? Кантип өзүбүздү же башка адамдарды текшере алабыз? Нет, это само собой, он Иисуса признает Господом. Вообще без этого шага он никогда не переступит этот порог. Есть люди, Адамдар бар, которые принимали Иисуса в свою жизнь. жашоосуна Исаны Вот ты кабыл даже алышкан. свидетель этому. Сен күбө да болгонсуң ошого. И они даже говорят: «Ой, я верю, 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 верю». Ой, мен ишенем, ишенем, ишенем Вот во деп да все айтышат. верю, что ты там скажешь. Даже наперед верю, еще ты еще сказать не успел, я уже верю. Сен эмне деп айтпа, баарына ишенем, айтып бүтө элек деле. Но всегда эти три вещи, о которых я сейчас буду говорить, они являются признаками рождения свыше любого человека. Бирок ар дайым ар бир адамдын жогорудан төрөлүүнүн белгилери болот ушул Если үчөө. этих вещей в жизни человека нет, что-то там не то. Эгер адамдын жашоосунда ушул үч нерсе жок болсо, демек, бир нерсе туура эмес. Кто-то напрягся. Бирөө коркуп калды. Первое. Биринчи. Это самое, наверное, важное и главное. У тебя появляется страсть или желание идти на свет. У тебя к свету тяга появляется. Балким, бул эң биринчи жана негизги жарыкка умтулуу пайда болот ичиңде. Это не такой свет, о, ты свет видишь, как это, муха, и на свет полетел. А бул Не про ушундай этот жарык свет мы говорим. Ушундай жарык эмес, бул чымын учуп барган жарык да эмес, бул жөнүндө айтпай элебиз. Иоанна 12 глава, 46 стих. Жакан 12-бөлүм, 46-аят. «Я свет, говорит Иисус. Мен дүйнөгө келген Кудайдын жарыгымын. Ой. Я свет, и я пришел в мир, чтобы никто из тех, кто верит в меня, не остался во тьме». Мен мага ишенген ар ким караңгы түндө калбасын деп дүйнөгө келген Кудайдын жарыгымын. Что значит жить во тьме? Караңгыда жашоо деген эмне, мааниси кандай? Это не знать реальность вечности. Түбөлүктүүлүктүн чындыктуулугун, чындыгын түшүнбөө. Жить во Билбөө. тьме – это не понимать сущности Бога. Караңгыда жашоо демек, Кудай кандай, ошону түшүнбөө. И как последствие жизни во тьме – это постоянный грех, который будет окружать твою жизнь, и любовь к греху. Жана караңгыда жашоонун аркасынан келген бул күнөө кылуу жана күнөөгө болгон сүйүү. Если я сегодня живу во свете, Эгер бүгүн мен жарыкта я жашасам, знаю, кто такой Бог. мен Кудай ким экенин Я билем. знаю, что я иду в Его вечное царство, ну, в Его вечный дом, который Он для меня приготовил. Мен билем, мен анын түбөлүк үйүнө же падышачылыгына барам. Именно Баратам. поэтому я не буду плакать, когда я умру. Ошол үчүн мен өлгөндө ыйлабайм. Потому что я знаю, куда я пойду. Анткени мен билем каяка Не барам. увидите моих слез, когда будете меня хоронить. О. Я буду с небес смотреть и радоваться. Мени көмүп жатканда мен ыйлабайм, анткени мен Что, слава асмандан Богу, я карап дома, мен я выдохну, кубанам. скажу: «Фу, спасибо тебе, Бог, Асманга наконец-то». берип мен «Уф» деп айтам, рахмат сага, Кудай. Потому что я понимаю. Анткени мен түшүнөм. И это освобождает меня от страха смерти. Анан ал мени өлүм коркунучунан бошотот. И третья, самая главная вещь. Жана үчүнчү эң маанилүү нерсе. Внутри меня появилось желание жить святой жизнью. Ошол ыйык жашоо менен жашаганга умтулуу берилгендик. Мне мерзко и противно жить то, как я жил раньше. Мен мурункудай жашаган жашоо мен үчүн азыр болбойт, ыплас. Некоторые люди говорят: «О, ты такой красавчик, не пьешь, не куришь, не материшься. Кээ бирөө айтат: «Сен кыйынсың го, сен ичпейсиң, чекпейсиң, сөгүнбөйсүң. Ты таким родился, что ли?» Сен ушундай төрөлдүң беле?» Я говорю: «Ага, и мама такой родилась, и бабушка, и 14 прабабушек назад». Мен айтам: «Ооба, менин апам да ушундай төрөлгөн жана 14 чоң Нет. апамдар дагы». Жок. Я тоже жил всей этой мерзостью. Мен деле ошол бузукулук менен жашагам. Так же, как и большинство из вас могут Жана засвидетельствовать. балким көбүнчөңөр силер күбөлөндүрүп Но я берчүдөй. сегодня не живу Бирок мен бүгүн жашабайм старыми аларда грехами. эски күнөөлөр менен. Потому что Айзада меня запугала. Анткени Айзада мени коркутуп Она койду. сказала: «Только попробуй». Ал айтты: «Колуң Я даже не барбасын». пробую. Мен ага жолобойм. Нет! Жок. Потому что я родился свыше, в Царство Божие. Анткени мен жогорудан кайра Кудайдын падышачылыгына И төрөлгөм. я вспоминаю о том, какие дела я творил. Жана мен эстейм, мен кандай иштерди жасагам. И мне даже от этих воспоминаний противно и тошно. Жана мен ошолорду эстегенде эле жүрөгүм айланат. Потому что внутри меня живет семя света, Анткени менин жүрөгүмдө, ичимде семя святости Божьей. ошол Кудайдын ыйыгынын, ыйыктуулугунун, жарыгынын уругу жашайт. Итак, первое, Демек, биринчи первый признак. Биринчи белги. Мы любим свет Биз жарыкты жакшы и көрөбүз все, что с ним связано. жана аны менен байланыштуу Сюда можно баардыгын. включить ненависть к греху, Бул жерге ошол күнөөнү жек көрүүнү любовь к кошсо Божьему болот. присутствию, Кудай менен кездешкенге сүйүү, любовь ко всему святому и чистому. баардык ыйык жана таза нерселерге сүйүү. Вот у рожденного свыше Ошол жогорудан төрөлгөн адамда это становится самой главной страстью его жизни. бул эң негизги умтулуу болуп калат. Второе. Экинчи. Послание Ефесянам, 2 глава, я прочитаю один стих. Эфестиктерге 2:10. Павел говорит так: мы теперь новое творение, все, кто родились свыше. Павыл мындай деп айтып жатат: биз кайрадан жаралган жанбыз, И он жаңы говорит, жанбыз. мы созданы в Иисусе Христе для чего? Жана биз Иса Машаякта кайрадан эмнеге жаралганбыз? Чтобы совершать добрые дела, которые Бог предназначил нам совершать. Өзү биз үчүн алдын ала белгилеп койгон жакшылык иштерин жасоого жараткан. Это не значит, что у тебя желание появится всем бабушкам Бишкека вскопать огород. Мунун мааниси сен барып алып бир чоң апаларга алардын чарбагын казып берүү Когда каалоосу люди эмес. читают это место Писания, Адамдар ушул аятты окуганда у них неправильный взгляд на добрые дела. аларда жакшы иштерге туура эмес бир көз караш болот. Ой, встану вот здесь вот, Горького Советская, буду бабушек через дорогу переводить. Горький Я теперь на добрые дела создан. Горький Советскийге туруп алып, мен жакшы нерселерге кайра жаралдым да, ошол үчүн апаларга жол өткөнгө жардам берем. Не про эти добрые дела Бог говорит, Мындай жакшы иштер жөнүндө эмес. а про что-то такое, Башка бир нерсе. что я могу сделать для Царства Божьего. Анын падышачылыгы үчүн кыла турган бир нерсе. Знаете, вот вчера я был грешник, Кечээ күнү мен күнөөкөр болчумун. сегодня я уверовал. Бүгүн мен ишенип кабыл алдым. Завтра я пришел на собрание, поклонялся Богу. Эртең мен кызматка келип, Кудайга табындым. И вдруг у меня в голове, у 18-летнего парня, Жана туруп туруп эле мен 18 жашымдагы баланын акылында некоторые смотрят на мою седину и говорят: «О чем он?» Кээ бирөө менин ак чачыма Я карап, про прошлое эмне деп жатат свое деп. говорю. Мен мурунку жашоом жөнүндө айтып жатам. Вдруг у этого 18-летнего парня Ошол 18 жашар баланын акылында, появляется башында такая дурацкая молитва. бир жиндидей сыйынуу пайда болот. Господь, Теңир, я хочу, чтобы весь Кыргызстан был спасен. мен Кыргызстандын баары куткарылып калышын каалайм. На улице 93 год. Көчөдө 93-жыл. Людям есть нечего. Адамдар ачка, У жегенге эчтеке людей жок. одежды нет. Кийими жок адамдардын. Ты не знаешь, как тебе добираться с этого собрания до дома. У тебя денег нет ни на Сен что. акчаң жок болгондуктан билбейсиң сен А ты вдруг кызматтан үйгө кантип молишься: барасың. «Бог, я хочу, Бирок сен сыйынасың: Кудай, чтобы менин ты каалоом касался огромного количества людей через меня». мен аркылуу көптөгөн адамдардын жүрөгүнө тий. Это второй признак внутри меня заработал. Бул экинчи белги менин ичимде иштеп баштады. Когда ты рожден свыше, Сен жогорудан төрөлгөндө у тебя появляется страстное желание что-то сделать для Бога. Кудай үчүн бир нерсе кылууга чоң умтулуу Что-то пайда болот. сделать для Царства Божьего здесь, вокруг себя. Жана өзүңдүн айланаңда Кудайдын падышачылыгына бир нерсе жасоого Чаще умтулуу. всего это люди, которые приходят, смотрят на наше собрание, думают: «Что здесь происходит?» Кээ бирде кээ бир адамдар келип алып, биздин кызматка айтышат: бул Потом жерде эмне Бог болуп жатат? касается их. Андан кийин Кудай аларга жүрөгүнө Они тиет. принимают спасение. Алар ошол куткарууну кабыл алат. И первые слова, которые эти люди говорят после исповедания своих грехов, потому что грехи на них давят, это тьма, от которой они хотят избавиться. Анан биринчи нерсе, алар өзүнүн күнөөлөрүн айткандан кийин После исповедания своих грехов они говорят: «Что я могу делать для Бога?» Күнөөлөрүн айткандан кийин алар айтат: «Мен Кудай үчүн эмне кыла алам?» У кого из вас было такое? Кимде болду эле ошондой? Важно еще сохранить эту страсть. Ошону сактап калуу да аябай маанилүү. Третье. Үчүнчү. Первое послание Иоанна, первая глава, третий стих. Вот так. 1-Жакан, биринчи бөлүм, үчүнчү аят. Да. Мы говорим вам о том, Биз силерге мындай нерсе жөнүндө айтканбыз, что сами видели и слышали, өз уккан көргөнүбүздү айтып жатабыз, чтобы и вы тоже присоединились и имели общение с нами. Силер да биз менен жакын мамиледе болушуңар үчүн. Чтобы наше общее общение было с Отцом и Его Сыном Иисусом Христом. А биз болсо Кудай Атабыз жана анын уулу Иса Машаяк менен жакшы мамиледе. Друзья, любой рожденный заново человек, Ар бир эле кайрадан төрөлгөн адам он ходит во свете, как ты говоришь, ал жарыкта жүрөт, хочет делать дела Божии, Кудайдын иштерин кылгысы и келет. он постоянно желает быть среди подобных ему людей. Жана ал ар дайым өзүнө окшош адамдардын арасында жүргөндү каалайт. Его не надо душить и говорить: «Ты почему никуда не ходишь, ни на какие домашки, что с тобой не так?» Аны муунтуп, сен эмне биз сен домашкаларга келбейсиң деп анын Человек, кереги жок. который заново родился, Кайрадан төрөлгөн адам он приходит и говорит: «Так, какие собрания есть в течение недели?» ал сурайт, ушул жумада кандай кызматтар бар? Ему говорят: «В понедельник никаких», у него уже грусть, печаль. Ал понедельник эч кандай кызмат жок десе, Во вторник капаланып калат. домашка, приду. Вторник домашка, келем. Среда, богословская школа на кыргызском языке. Приду, хоть на узбекском, на татарском, на любом приду. Среда кайсы тилде болбосун, өзбекче, татарча, кыргыз кызматына келем. Неважно, приду, хочу быть среди Божьего народа. Айырмасы жок, жөн эле Кудайдын элинин арасында болгум келет. Четверг, молитвенная, не умею, но приду. Четверг сыйынуу болот, билбейм кантип сыйыныш керек, Пятница, бирок келем. женская, брат, женская. Пятница аялдар үчүн кызмат. Приду, все равно приду. Баары бир келем. Хочу быть с ними. Алар менен болгум келет. Они же Чогуу про болгум Бога келет. говорят, да, про Бога, все равно приду. Кудай жөнүндө сүйлөшөбү? Ооба, анда барам. 93 год. 93-жыл. Знаете, что было с моей жизнью? Жашоомдо эмне болгонун билесиңерби? Все мои друзья лесом пошли сразу. Мен Старые. досторумдун баары менден кетип калды, мени таштап Они кетишти. так и продолжили заниматься своими мерзкими делами. Алар ошол жаман иштерин кылганды улантышты. Мне это в один день неинтересно сразу Анын стало. баары менде бир күндө алардын баары Пить, кызыксыз болуп калды. курить, там, над кем-то насмехаться, кого-то обсуждать, в карты играть, какой-то дичью заниматься. Бирөөнү шылдыңдап, жамандап, Стыдно ичип даже чегип вспоминать, же как я бир уже говорил. О. Сразу лесом ушли они. Эстегенден да уяласың, баары кетип калды. И знаете, я никого не знал в церкви. Мен жыйында эч кимди билчү У меня эмесмин. был один человек, которого я знал, родственник мой. Менин бир эле менин бир тууганым бар болчу мен Я с билген. ним работал с утра до вечера. Мен аны менен эртеден кечке чейин И потом иштечүмүн. говорил: «Какое сегодня собрание? Пойдем, поведи меня на собрание». Анан сурачумун, бүгүн кандай кызмат бар, жүр, мени Я алып бар. никого не знал в церкви, всех боялся. Мен жыйында эч кимди билчү эмесмин, баарынан коркчумун. И он говорил: «Сегодня молодежка». Я говорю: «Отведи меня на молодежку». Мен бүгүн молодежка дегенде, анда Он алып бар меня мени деп приводил, айтчумун. я глазами хлопал, по сторонам смотрел. Жана мен ал мени алып келгенде, мен көзүмдү ачып жаап, каяка келгенимди түшүнчү Половина эмесмин. вещей не понимал. Ошол жарымын түшүнчү эмесмин Но так айтылган нерселердин. приятно было быть среди Божьего народа. Бирок ошол Кудайдын элинин арасында болгон аябай жакчу. Потом приходил на какие-то домашки. Анан бир домашкаларга барчумун. Домашку папа мой вел. Атам ошол домашканы Я, алып наверное, барчу. тоже половину не понимал. Аяктан дагы жарымын Но түшүнчү так эмесмин. приятно было. Бирок ушундай жакчу. Потому что ты в своей среде. Анткени сен өзүңдүн Ты рыба, айланаңдасың. которую запустили в воду. Сууга түшүрүп койгон балыктайсың. Ты не кошка в воде. Сен суудагы мышык Ты эмессиң. рыба в воде. Ты не мышик в воде. Мышык эмессиң, балыксың суудагы. Поймите, друзья, Түшүнүп койгула, достор. вот эти три вещи, они говорят о нашем настоящем возрождении. Ушул үч нерсе биздин чыныгы жогорудан төрөлүүбүз жөнүндө айтат. Мне странные люди, которые типа родились свыше, Кээ бир кызыктай адамдар бар, алар жогорудан төрөлгөндөй. но они так любят грешить. Бирок алар ушундай күнөө кылганды жакшы көрүшөт. И ты его от этого греха там отдираешь каждый день. Анан күндө аны ошол күнөөдөн ары тартасың. Ну, говоришь там: «Ты чё, это нельзя». Болбойт деп айтасың. И он ждет момента, когда никто не видит. Жана эч ким көрбөгөн бир маалды издейт. И опять туда же. Анан кайра ошол Ты жерине думаешь: барат. «Да что такое?» Деп, эмне болуп жатат деп ойлойсуң. Это странно все. Анын баары кызык. Если человек родился заново, и он ничего не хочет делать для Царства Божьего, Эгер адам кайрадан төрөлсө жана Кудайдын падышачылыгына эч нерсе кылгысы келбесе, согласитесь, странно, если я живу в каком-то доме, мен бир үйдө жашап, и там, может быть, надо что-то сделать в этом доме, и я могу это сделать. анан ал жерде бир нерсе кылыш керек болсо, анан мен ошону кыла алам. Например, валяется какая-то вещь. Мисалы, жерде бирдеме жатат. Я ее могу поднять, поставить на место. Аны ордуна коюп, көтөрүп кое алам. А я такой в зеркало посмотрел, перешагнул через эту вещь. Мен болсо күзгүгө карап И туруп, все, и аны дальше пошел. А аттап мне, өтүп кетип. мне все равно, барыбир. Мага баары бир, мен кетип калдым. Странно это, согласитесь, если человек родился заново, а с Богом и с Божьими людьми общаться не хочет. Макулсуңарбы, эгер адам кайрадан төрөлдү, бирок Кудай менен же Кудайдын балдары менен сүйлөшкүсү келбейт? Здоровье у тебя нормальное духовное? Руханий ден соолугуң жакшыбы? Человек должен родиться заново, чтобы попасть на небо. Адам асманга барыш үчүн кайрадан төрөлүшү Но керек. очень простые три пункта, они свидетельствуют о том, что человек по-настоящему возродился. Жана бул ушул жөнөкөй үч нерсе адам чыныгы кайрадан төрөлгөнү жөнүндө айтат. Еще другая вещь есть. Дагы бир нерсе бар. У людей когда-то были эти три факта. Ну, три признака. Ушул үч белги качандыр бир убакыттарда болгон адамдарда. А потом, пока он шел за Христом, Анан ал Исаны ээрчигенинде, аркасынан жүргөндө, он по дороге уснул, жолдон уктап калды, прилег, жатып алды, своими делами занимается. өзүнүн иштерин кылып И вот жүрөт. эти три страсти потерял. Анан ушул үч умтулууну жоготуп алды. Это другая вещь. Это нужно вернуться к этим трем, Ал башка нерсе. к этим трем страстям в своей Кайра ошого жизни. кайтып барыш керек, ошол үч умтулууга. Чтобы снова вернуться к вот этому настоящему божественному возрождению в своей жизни. Жана кайра ошо кайрадан жогорудан төрөлүүгө кайра кайтып барыш үчүн.